Көз көрүү оңой кыйынды, көкүрөк жутуп ыйымды. Чаалыгып иштен чарчасам, чекеме сүртүп тыйымды. 5 жылдан бери жүрөмүн белгилеп алып быйылды. Талаада тинтип темтеңдеп, 2 сом тапсам ментеңдеп, желкеге түшкөн түйшүктү жеңимди түрүп жеңсем деп. Быйыл да калдым кете албай, эмдиги жылы кетем деп. Айта албай ичте бугумду, алыска таштап туурумду, бара албай жакшы жаманга, пеш тутуп 5 сом пулумду, темселеп жүрөм талаада, жетелеп жүрбөй уулумду. Иштейм деп кетип атасы, иштейм деп кетип апасы, айылда калган балдардын ичинде канча капасы. 20 жылда билинер бүгүнкү күндүн катасы. Сөгүлүп санга санаасы, тентиди кыргыз карачы, мигрант болуп жанбак деп маңдайга жазган чамасы. Бешинчи класс болгон көп бешикте калган баласы. Каректен жашы сызыла, көнүшүп турмуш сызына, ээрчишкен эрди катындар жүрүшөт канча миң сандап жат болуп уулу кызына. Чындыкты бирок билели, баарынын бирдей тилеги: өнүгүп кетсин элим дейт, анткени мекен тиреги. Миллион мигрант болсо да, айылда калган балдарга илинип.